Жигиттер, бири Чо, Руслан, текшерип кетти. Долбоорун эмне коюп атпайсыңарбы? Маткаларын эмне коюп атпайсыңарбы? Маткалар өтпөйсүңөр жака. Биз деген сиз төргө өтө албайсыз. Жок, турсаңыз, мен мына отуруп. Болду? Саламатсыздарбы, биздин көк бөрү көрөрмандары, биз түз эфирдебиз. Жигиттер. Ден соолугуңар жакшыбы? Чөчө кулак Кудай башталды. буюрса, Кыргыз Республиканын жаштар чемпионатын мына Талас тергесинде өтүп атабыз. Өткөзүп атабыз, то есть. Эми эреже боюнча жана буга чейин мен айтып кеттим. Ар бир командага алты команда: Ош, Нарын, Жалал Абад, Чүй, Көл, Талас. Алты область катышып атат. Алла таалам буйруп, силерге буйрук экен, ушундай чемпионатка өткөргөнгө баарыңа ийгилик каалайм. Анан экинчиден вопрос. Чүчү кулак, бул 2022-жылы өткөндө чоңдо чемпионатта айттык. Бул чемпионат 2022 токтоп калган экен. Чүй менен Нарын экен азыр финалисттер. Экөөң матч болот. Талас эле. Калганыңар могу жерден А1, А2, Б1, Б2ни кармайсыңар. А3, А2, бул эртеңги күндү оюнда ойнойсуңар. Ким жеңгенине. Ошондой. Анан жеребканын мына протокол комиссиянын мүчөсү менен бир мен протоколчу кармап силерге айтат. Мына капчыкты көрүп атасыңар. Эч кандай эч нерсе жок. Белек салабыз. Баштап. Жигиттер, белек салгыча мен силерге дагы бир сөз айтып коеюн. Эреже боюнча иш кылабыз. Ош, Нарын, Жалал Абад, Чүй, Ысык Көл, Талас. Эки капитан келет. Беш калыс турат. Эки капитан келет, время токтойт. Токтотсоңор. Шашпагыла, жигиттер. Ажылдабагыла. Экинчи номер, биринчи номер келет, 12-номер келет, кабыл албайбыз. Эки капитан келет, токтойт, время токтойт, беш калыс түзөт, где просмотр жок, чечип берет силерге. Баары кудайдан коркуп калса, баардык калыстар, бул международный калыстар чечип берет. Айтат, чечими кабыл болосуздар. Айтыңыздар, суроо жооп болсо айтыңыздар. Эмне кыласыз? Бир сөздө, мына жерде, мисалы, мына жаш балдардын көбү, мисалы, правиланы билбейт, капитан болсо делечи. Кичине эрежени дали барып толук талаша албай калышы мүмкүн. Ушу тренерлер барып талашсак болобу? Эми мен сизге айтайын. Сизге айтса, сиз барсаңыз болот. Және байке, аке, ини. Жок, капитан барбай. Жок, сизге айтса, сиз келесиз, токтотуп берет. Капитан токтотуп коет время. Сиз келесиз, могу времяда карап бериңиз десеңиз, болду, чыгып турасыз, болду. Беш калыс чечип берет. Сиз келип ызылдабайсыз. Сиз просто ошол времяны кайсы убакта эмне болгон, кандай болгон, ошону айтып бересиз, ошону карап берет өзүнчө. Бирок капитан токтотуш керек, э? Капитан токтотот, обязательно капитан токтотот. Сиздер келип 12-номер токтотсо, токтобойт оюн. Оюн бүткөндөн кийин гол, гол эмес деп биз ызы чуу. Сразу келгиле. Түз эфир болот. Сразу келгиле, капитан токтотуп берет, жигиттер. Түшүнөм. Шашпа, жок, жигиттер, жалек болгон да бул нерсе. Акыркы биште болгонун билесиң, туурабы? Ысык ата менен ойногондо, туурабы? Кийин келип бизге айткан. Капитан тур, сен тоңуп калгансың, туурабы? Сен билем. Мага келип ошондо ызылдабагыла деп атам. Мен чечпейм. Мен беш калыс даярдайм. Беш калыс ошо чечип берет. Анан тиякта чыгып чыкпайм десең, 5 мүнөт алып берет. Команданы. Давай, до свидания. Давай, пожалуйста. Сиз, мисалы, капитанга айтсаңыз, капитан барып токтотуш керек. 12-номерби? Капитанга айтпаңыз. Могу жерде мындай болуп калды, капитан. Карап койсоңуз, биз сурап койсоңуз десең, токтотуп берет. Ооба, түшүндүм. Жөн эле келип бияка ызылдабагыла. Анан бири бириңди сөгүп кетсең, сен сөгүп кетсең, сен досуңду сөгүп кетсең, сен командаңды сөгүп кетсең, кетесиң удаление. Мен командам, иним, байкем кызыктырбайт. Видео повтор жок. Анан сразу кетесиң удалениега. Сөкпөйү жок. Удаление коюп турат. Жакшы оюн көрсөттүң. Анан баардык нерсени мен чечип берем. Ошол жерде капитан келет, көрөт, колунан келген жардамыбызды кылып берет. Биз силердин бириңерди баарыңар каалайбыз финалист болгонго. Баарын бирдейсиңиз. Ал сиздин мына Талас жергесинде жана айтып турган куттуу жерде отурабыз. Ушул жак сыйлап атат. Сыйыңар көргүлө, ойногула. Анан 30-ноябрь күнү жигиттер бизге тамак аш уюштуруп берип атат. Саатын айтып коебуз, ошол саатка келесиз, команданын баарын келе. Анан ачылыш аземи болсо, мен сизге айтам, группаңызда ошого келип бересиздер, а? Форма менен, тебетей менен. Кепка, бутсу мутсу кереги жок, форма менен кирип келесиздер. Анан, Филипп, даярсызбы? Даярмын. Анан жана эмеге, аземге чыкканда келип эле кепка кийип алып, панама кийип алып, чын алгандачы. Эми ал аземге кылганда көк бөрүнүн эмеси да, баягы формачан чыгыш керек да. Эми ал эми баарыбыздын, кыргыздын баарыбыз эле көк бөрү баягы күйүп, эме кылып, көк бөрү өнүксүн деп атабыз. Келип эле кепка кийип алат да. Айтсак, эми өзүңөр деле, жетекчилер деле, ошонун баарын бир сыйра контроль кылып койсоңор да, кепка, панама кийгенди токтотсоңор да. Эми сыймык, сыймык. Сый да. Эми бул биз айтсак, бизди укпай жатат да. Эми андай эме кылайын десең, ал жетекчилерден зависит этет да, чынын алганда. Ошонун баарын өзүңөр бир Кайсы күн дедиңиз? Ачылыш аземине бир эме кылып койсоңор, өзүңөр контроль кылып койсоңор да. Келиңиздер, шерпанды эртелебиз, тойго ачуулар, тойго жөнөтөбүз. Элде чүчү кулак, өзүңөр билесиңер, Чүй менен Нарын. Болду, болду. Матка. Матка. Матка, чүчү кулакта матка, Чүй менен Нарын. Калганы Ош, Жалал Абад. Бул жерден эми алыстан келген Ош да. Жанибек мырза, тартып коюңуз. Мына Назым айымга көрсөтүп коюңуз, алып туруп көрсөтүп коюңуз. Жок, көрсөтүп коюңуз. А1. А1, Ош. Ушундай кылып коюңуз. Так. Көл. Эки, Жалал Абад. Жалал А. Абад. Көл, көл, мейли, көл, көл. Бир менен кыла бериңиз. А2. Көрсөтүп коюңуз бияка, Элдар мырза, көрсөтүп коюңуз. Биринчи оюн экен. А1, А2, Ош менен Көл, биринчи оюн саат 11де. Жалал Абад. Эч нерсе эмес, эч нерсе, нормально. Жалал Абад биринчи. Б1. Эртең менен Жалал Абад менен ойнойсуздар ошондо? Жок, Көл менен Ош ойнойт биринчи оюн. Экинчи оюн. Экинчи оюн. Жалал Абад менен Талас. Жалал Абад менен Талас. Жок, сиз ачыңыз, кармаңыз. Талас. Сиз качыңыз. Башка Кармаңыз. жакта. Жок. Жок, до конца. Может, пайда болуп калышы мүмкүн. Мафия болуп. Б2. Көрсөтүп коюң, беле. Жалал Абад менен ойнойсуз. Мына Б2. Ойнойт экен да. Талас. Утулган ким менен, уткан команда кийин эс алган команда ойнойт, а? Так, эми. Эми эң кызыгы. Эң кызыгы. Кими кайга түшөт? А3 менен Б3 кайга түшөт? Маткалар. Чүй менен Нары кайга түшөт? Экөөнү тартат, мына кичинекей. Ошого тилек кылгыла. Салдыңызбы? Белек мырза салып атат. Ач. Эң кызыктуу жери ушул экен. Эң кызыктуу жери ушул да, маткада. Бирок булардын эмгеги чоң да. Эми берден Нарындан тартып албаган. Эңки жылдары жогорку лигада, мисалы, Чүй менен Алыс жол Талас келди. тагат да, маткада барат. Эмгеги чоң да себеби. Буларда эмгек чоң, кармап калыш керек эртең матканы. Эртең кармап калсаңар, силер маткага каласыңар да. А3. Чүй, ал. Нормальный группа алып туруп. Кайсысы? Б. Нарын. Нарын А3 дейт. Ош, ысык. Б группа жакшы группа болуп туруп. Ачып коюңуз, сиз ачып коюңуз. Б3. Б3, көрсөтүп коюңуз бияка. Алмаштырып ачып кой. Кармалгысы келбей деп. Полный бир группа ачып калды. Мына. Достук менен өтүп менен өткөнбүз да жалаң. Мына, жок. Чүй жок жерде. Эртең биринчи орун, биринчи оюнда Ош менен Биринчи орун Ош дей бериңичи, кудай. Экинчи оюнда Жалал Абад менен Талас. 11ден 10:30да поледе болосуңар, жигиттер. Сиз бере бериңиз. Осмотр канчада келишин айтпам. 10:30. Ажыке бербейби? 10:30да. Сүрө барбы, жокпу? Ажыке. Жок, анан кийин куран окуп кой. Амин. Алла Таалам буйруп, ушундай Талас жергеси келип атабыз да. Баарыңа ийгилик болсун. Эми мына командалардын баардыгы силерге ийгилик, ушундай мээнет кылып келатасыңар. Ар бириңер күчтүүңөр жеңсин. Кудай буйруп, мына калыстар жакшы ниет менен сиздерге жакшы судья берет. Жана айттым, жана эреже боюнча анан бөдө кырсыгы жок, камгасы жок, а баардыгын сыйлайбыз, урматтайбыз. Жигиттер, жакшы эс алгыла, ар бир командаңарды өзүңөр сыйлагыла, урматтагыла, карагыла. Анан кичине токомок кылып жүрбөсүн, таласа берсе, бөтөн жерде жүрөт, бөтөн жерде жүрөт, туурабы? Анан машина айдап пьяный болуп, а ошону кичине карап коелу, ошол жагына карап коелу, жигиттер, ошол жагын карап коелу. Жаш балдар көп, жаш балдар жүрөт, ата энесине кирбей, 18 жаш, 19 жаш балдар эми каны суюк. Анан эмне дейм, Эрлан, Адилет, мына жигиттер, силерге рахмат, Алла Таалам ыраазы болсун. Ушундай жерге кирип атабыз, амин. Кудай насип кылып, сиздердин насибиңер, силердин уюштурган ушундай коллективиңерге рахмат. Анан Көк бөрү федерацияга рахмат, мына улуттук борборго рахмат. Ушундай кичине бизге дагы сан кошот. Эмне дейбиз, кыргыздын көк бөрү өнүгө берсин, өнө берсин. Мына эки кызыбызга рахмат, ушунчалык келип үйүн талап, үйүн жанчы болуп, ушул эки кызыбыз дагы. Мына биздин Көк бөрү федерациясынын мынча Назгүл айымга рахмат. Кайсы жерде болбосун, кандай болбосун, ушундай барып жүрөт, а рахмат баардыгыңарга, рахмат, а жигиттер. Күчтүү болсун, э. Кут болуңуз эле. Жакшы.